51 килограмм. Победитель WF Pro Fight в Нарене. Победитель WF Pro Fight в Токмаке. Профессиональный рекорд 3 победы, 1 поражение, 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Лига. Пара Улча. Тренер Аманбаев Шойлара Павел Утугульбай. Ему 24 года. Каштанбеков Манас. Его соперник, весовая категория 61 килограмм, чемпион Узбекистана по грэпплингу, мастер спорта по грэпплингу, команда Кокунхан, Узбекистан, ему 24 года, тренер Хаджакбар, Кайомов Алишер, бойцы в середину. Жана Өзбекстандык Манас кечиресиң Өзбекстандык Алишер Кайымов менен биздин мекендешибиз Кыргызстандык Манас Таштанбековтун ортосундагы кийинки беттеш. Биздин мекендешибиз буга чейин ошол Кызыл Бурчтан чыгып жаткан биздин мекендешибиз Манас Таштанбеков ал профессионалдык рингде 4 беттеш өткөрүп анын үчүндө жеңишке жетсе, бирисинде бир ири жеңилүү узасын таткан. Бирок мына ошол WF Pro Fight Нарын, WF Pro Fight Токмоктогу мына ошол WF Pro Fight'тын турнирлеринде жеңишке жеткен Манас Таштанбеков учурда 24 жашта жана ММА боюнча Кыргызстандын спорт чебери Лига клубунун мына ошол тарбиялануучусу. Анын башкы машыктоорчусу бул Түгөлбай Арапбай уулу жана Шола Аманбаев болсо анын каршылашы Алишер Кайымов учурда 24 жашта грэпплинг боюнча Өзбекстандын чемпиону жана грэпплинг боюнча спорт чебери Кохонханд клубунун да машыгат. Анын машыктоорчусу Хаджакбар экен дагы айта кетели. Демек мына ошол грэпплинг боюнча машыккан өзбекстандык Алишер Кайымов Манас Таштанбеков менен мына ошол колдор менен тең ата таймашып экөө эми бири биринин жактарына кубаттуу сокуларды өткөрүп алды жана мынтип эми ылдыйдан үстүн көздөй дагы бир соку жана андан кийин тек даунга өзбекстандык каршылашынан алып барды. Бирок анын мынтип мундук колу менен мундукмасына түшүп калган, бирок андан чыгып кете алды жана Манас Таштанбеков да бул жерде кубаттуу соокуларында жөнөтүүгө жолдоого мүмкүнчүлүк бар жана Манас Таштанбеков эми бул мүмкүнчүлүктү канчалык деңгээлде колдоно алат жана албетте кубаттуу соокуларды мынтип эми жадырып жаткан кези жана Манас Таштанбеков мынтип эми өзбекстандык Алишер Кайымовдун жактарын мынтип эми калтырбай албетте кубаттуу соокуларды жадырудат. Албетте бул жерде эми беттешти мынтип эми токтотуп койсо анда өзбекстандык Алишер Кайымов жаракат алып калышы мүмкүн эле. Бирок Манас Таштанбеков албетте кубанат жана мынтип жеңишин өзгөчө бир мына ошол кубаныч менен майрамдап жаткан кези жана бул жерде эми жеңилгенден кандай айла көрөрүн билбеген өзбекстандык Алишер Кайымовдун жүзүнөн дагы мына ошол жеңилүүнүн жылмаюусун же болбосо ызанын жылмаюусун байкасак болот. Ал эми Манас Таштанбековдун албетте биз жеңиши менен куттуктайбыз жана профессионалдык рингде 5 беттеш өткөрүп анын 4-үнө жеңди деген өзүнө жаңы тарых жаза алды.